Ассалому алейкум, жигиттер! Мына, стримди көргүлөчү. Чыгарылган жылы 2001, 7 объемдо. Ээсинин айтымында, эч кандай вложенияны кылыштын кереги жок дейт. Мотор, коробкасы жакшы деп атат. Өзү мына бул алдылары рестайлинг болуп жасалыптыр, мына фаралары мененчи. Кыла турган вложениясы мына видно эле көрүнүп турат, мына порогторун кылыш керек экен, туугандар. Өзүнүн мына титановый дискаларында, төрт дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен. Ички салонуна келсек, эч кандай химчистканын кереги жок, аркасына жүктөрүн жүктөп коюптур, эгасы, ошо аркасын тарткан жокмун. Документальный, юридический жактан таза дейт, өткөрүп берем дейт, туугандар. Пробеги 262 000 чакырым жүргөн, автомат коробкасы, печкасы күпүлдөп иштеп атат, төрт электропакет бар, туугандар. Кимгедир ушундай стрим керек болсо, номерине чалыңыздар, номерин калтырабыз описанияга. Башкалар менен бөлүшүп коюңуздар. Суммасы, туугандар, 2000-жылкы, 1.7 объемдо мини торг менен 145 миңге коюлду, туугандар.